Азыр жакыныраак көргөзөйүн. Дагы эки ножкасы болот, ошол бир тарабына тийгизгенде мындай кызыл күйүш керек, кызыл. Экинчи тарабына, андан кийин могу экинчи тарабына тийгизиш керек. Эгер могу бир тарабына тийгизген кезде кызыл күйүп, экинчи тарабына тийгизген кезде кызыл күйбөсө, демек, ал предохранитель күйгөн болуп эсептелет. Азыр бул жактан күйгөн предохранитель бар бекен, карайлычы. Буякта бар экен бир предохранитель, буга зым ороп коюшуптур. Мисалы, мынакей, зым ороп коюшкан. Азыр мен муну зымны алып туруп, кантип эмесин текшерем. Мынакей, достор, мен зымын алып салдым. Бул негизинен күйгөн предохранитель. Кайра местосуна сайдым. Текшергенде, мисалы, могу.